Ассаламу алейкум достор, Атлет KG каналынын жалпы көрүүчүлөрү, эртең 10 сентябрь күнү Сербиянын борбору Белград шаарында спорттук күрөш түрлөрү боюнча жыл сайын өткөрүлүүчү дүйнө чемпионаты башталат. Бул дүйнөлүк мелдештин биринчи күнүндө килем үстүнө Кыргызстан курама командасынын атынан 77 кг салмакта Акжол Махмудов менен 87 кг салмактагы Атабек Азизбеков чыгат. Акжол Махмудов өз салмагындагы башкы фавориттердин бири болгон үчүн биз анын 34 атаандашынын ичинен негизгилерин карап көрөлү. Алдын ала эскертип айта кетсек, Орусия курамасы бириккен дүйнөлүк күрөш уюму өткөргөн беттештерге катыша албайт. Ошондуктан көпчүлүк күтүп келген Махмудов Власов беттешин бул дүйнө чемпионатынан күтпөй эле койсок болот. Бирок ал кармаш дүйнө чемпионатынан кийин болушу ыктымал экенин жана ага эки өлкөнүн федерациялары да аралашып, саясатка кирип кеткенин Рома өзү жакында эле айтып өткөн. Демек, Кудай буйруп Акжол дүйнө чемпионатынан ийгиликтүү кайтса, Рома менен беттешинде көрөт чыгарбыз. Мектепке карата белектерди беребиз. Infinix смартфонун сатып алып, канцелярдык товарлар менен рюкзакты белекке ал. Эң сонун белектер үчүн Осторго. Эми Акжолдун Белграддагы мыкты каршылаштарына токтололу. Кыргызстандык күйөрмандардын кыжырына тийген атаандаштарынын бири болгариялык Аик Мнацаканян экени менимче талашсыз. Дал ошол балба менен Акжол Болгариядагы эл аралык мелдеште жарым финалда күрөшүп, жеңилип калган. Анда каршылашы килем үстүндө агрессияны көрсөтүп, сый мамиле таптакыр болгон эмес. Жалпысынан биздин балбан аны менен 2 жолу күрөшкөн. 2021 жылдын башында Киевдеги эл аралык мелдеште Акжол аны 9-1 эсебинде утуп, таш талканын чыгарган. Аик Мнацаканян 26 жашта, Орусияда төрөлүп өскөн. Бирок 2017 жылы Болгарияга өтүп, ошол өлкөнүн атынан чыга баштаган. Ал дагы Акжолдо эле алгач 72 кг салмагынан күрөшүп, 2018 жылдан 2022 жылга чейин 2 жолу дүйнө чемпионатында коло жана Европа чемпионатында да 2 ирет 3-чү орунга илинген. Айтор жырткыч мүнөз балбандай сезилет. Бирок Акжол эгер аны менен күрөшүп калса, башынан көңүл кое турган болсо, жеңип алары шексиз. Кийинки мыкты атаандаш венгриялык Золтан Левай. Бул спортчу менен дагы биздин балбан эл аралык аренада күрөшүп эле жүрөт. Аны жарым жыл мурунку Болгариядагы эл аралык мелдеште 3-чү орун үчүн күрөшүп, жеңип алган. Ал эми ушул жайда Польшада өткөн эл аралык турнирде кайрадан жолугуп, калыстардын тартканына байланыштуу жеңилип калган. Бул жолу жолуга турган болсо, менимче Акжол такыр башкача күрөшүшү керек. Золтан Левай 26 жаштагы балбан. 2020 жылы 77 кг салмакта Европа чемпионатында күмүш медаль тагынган. Кийинки негизги каршылаш ирандык 28 жаштагы балбан Мухаммад Али Гераи. 2018 жылы Жакартадагы Азия оюндарында финалда Акжол Махмудовду утуп алган спортчу. Ошондон бери Акжол аны менен күрөшө элек. Демек, дүйнө биринчилигинде реванш алууга мүмкүнчүлүк пайда болот. Акжолдо эле ал дагы былтыркы Токио Олимпиадасына барган, бирок жыйынтык көрсөтө алган эмес. Эң акыркы чоң жеңиши былтыр Норвегияда өткөн дүйнө чемпионатындагы коло медали. Жалпысынан дүйнөдө 3-чү колосуна жеткен. Азия чемпионатында азырынча ута элек, 2 күмүш жана 1 колосу бар. Менимче Акжол менен күрөшүн күткөндөр көп эле болсо керек. Дагы бир күчтүү атаандаш япониялык 27 жаштагы балбан Шохей Ябику Токио Олимпиадасында күрөшүп, коло медалга ээ болгон. Континенталдык мелдештерде андан башка чоң жеңиши жок, бирок ага карабастан мыкты балбандардын катарына кирет. Акжол Махмудов менен буга чейин да күрөшүп жүргөн. 1 жыл мурун Алмата шаарында өткөн Азия лицензиялык мелдешинин финалында Акжолго 7-3 эсебинде жеңилип калган. Айтор бул балбан менен күрөшүп жатып, бошобош керек болот. Кийинки балбан Түштүк Корея Республикасынан чыккан Ким Хён У. Анын курагы 33кө келип калганына карабастан, дагы да карьерасын улантып келет. 2012 жылы Лондон Олимпиадасын уткан. 16 жылы Риодо коло медальга ээ болгон. Дүйнө чемпионатын 1 жолу утуп, 2 жолу коло медаль тагынганы бар. Ал эми Азия чемпионатында чыныгы арстан экени талашсыз. Жалпысынан 5 жолу алтын медальга ээ болгон. Карьерасын 66 кг салмактан баштап, 77ге чейин жетип келген бул балбанда күчтүүлөрдүн бири. Бирок курагы өтүп кеткен жокпу, ошол суроо. Быйыл Монголиянын Улан-Батор шаарында өткөн Азия чемпионатында жарым финалда Акжол менен күрөшүп 4-1 эсебинде жеңилип калганын эске салабыз. Бирок аз жерден биздин спортчу тушеге түшүп кала жаздаган. Демек, дагы да болсо оңой эмес атаандаштардан.
Ал эми кийинкиси сербиялык 29 жаштагы балбан Виктор Немеш. Дүйнө чемпионатын бир жолу жеңип, бир ирет коло медалга ээ болгон спортчу. Ал эми Европа биринчилигинде 2 жолу күмүш медалга ээ болуп, бир жолу 3-чү орунду алган. Андан сырткары Европа оюндарында күмүш медали бар. Айтор бул балбан алтынды эңсеп жүргөндөрдүн бири. Ак жол менен 2020-жылы дүйнө кубогунун алкагында күрөшүп, 3-0 эсебинде жеңип алган. Дагы бир реваншты көрүп калышыбыз ыктымал. Эски дос эстен кетпейт дегендей, ак жолдун эски атаандашы Америка Кошмо Штаттарынын спортчусу Камал Бей да бул дүйнө чемпионатында күрөшөт. Эске салсак, 2017-жылы жаштар арасындагы дүйнө чемпионатынын финалында Акжол Махмудов менен Камал Бей 74 кг салмагында күрөшүп, чыныгы драманы көрсөтүшкөн. Оор беттештин жыйынтыгында 11-15 эсебинде Камал ийгиликтүү болгон. Бирок бир жылдан кийин 2018-деги жаштар дүйнө чемпионатында 3-чү орунга болгон күрөштө кайрадан Акжол Камал менен күрөшүп, 8-1 эсебинде жеңип реванш алган. Бул кармаш 77 кг салмагында өткөн. Демек Акжол мурун утулган каршылаштардан реванш алганды билет, алдыда көрүп жатарбыз. Ошол эле кезде азербайжандык балбан Европа чемпиону Санан Сулеймановду, түркиялык Юнус Башарды, армениялык Малхас Амоянды жана кубалык Йоспанис Пеня Флорестти да унутпашыбыз керек. Бул балбандарда континенталдык мелдештерде өздөрүн мыкты көрсөтүп жүргөндөр. Мына ушундай достор, дүйнө биринчилигиндеги беттештерде биздин балбандарга ийгилик гана каалайбыз.